Криптовалюта боюнча жаңалыктар. Біздер мына ТИА деген криптовалюта монетаны көрүп отурмуз. Бүгүнкү таңда өтө жакшы монеталардын бири Келестия дейди. Это модуль сеть доступности данных, которые надежно зависимы. Бул өтө жакшы сеттердин бири болуп табылат. Блокчейн сетинде акпараттарды, жаңалыктардын баарын бири бирине перевод жасайбыз го. Бул биржанын ичинде да бар да криптовалюталар. Биткоинди башка биржага перевод жасайды, аударма жасайды. Сол кезде осындай сеттердин көмеги өтө кажет болот. Энди буну спонсорлору капитализация жасап тастаган 340 миллион доллар, көрдүңүзбү? Сондай капитализациясы бар. Объем 27 миллион доллар объемда жатыр, айланып жатыр. Өтө жакшы идеялардын бири. Болсо акча салып, акчаңызды көбөйтүп алууга мүмкүндүктериңиз бар. Мына жерде крупный объем сатып алгандары, міне, өтө жакшы монеталардын бири да. Энди эгер сиздин колуңузда казирки бага менен сатып аламыз 100 доллар болсо, болжам боюнча, энди бул каржылык кеңеш эмес, өздөрүңүз билесиздер, аласызбы, алмайсызбы. Болжам боюнча 0,33төн сатып алсаңыз, мен анализ жасадым, буну көрүп отурмуз, 46га чыгады деп жоспар бар. Сонда сиз 100 долларлыгыңыз 38 доллар табыс алып келеди. Ал энди өздөрүңүз билесиздер, аласызбы, алмайсызбы. Просто бул идея және болжам. Сәттілік! Осындай акпараттар керек болсо, арнага тиркелип коюңуздар. Дагы да жакшы анализдар, идеялар бөлүшүп отурамын. Акчаларыңызды көбөйтүүгө мүмкүндүктериңиз бар.